Жакында эле Кумтор кенжайынын жумушчулар лагеринин айланасында бийик тоолуу аймактарда өскөн Кыргызстандын кызыл китебине кирген сейрек кездешүүчү жана укмуштуудай ак лотос гүлүн ачты. Ак лотос же Сосюсерия деп аталган бул гүл деңиз деңгээлинен 4000 метр бийиктикте аска зоолордо өсүүчү бийик тоолуу өсүмдүк болуп саналат. Бул сейрек кездешүүчү гүлдүн өсүү аймагы чектелүү болгондуктан жапайы жаратылышта табуу абдан кыйын. Азия элдеринин ыйык символдорунун бири болгон лотос гүлү жагылануунун жакшылыктын символу катары каралып, өзгөчө аздектелип келет. Дагы бир жакшылыктын жышаны катары Кумтор кенжайындагы деңиз деңгээлинен 3630 метр бийиктикте жайгашкан көлмөлөрдүн бирине кызыл китепке кирген сейрек кездешүүчү ышылдак ак куулардын кайтып келишин айтсак болот. Ушул жылдын жаз айларында учуп келген бул канаттууларга тоскоолдук жаратпоо үчүн Кумтордун экологдору ак куулар байырлаган көлмөнүн айланасын курчоого алып, унаалардын өтүшүнө чектөө коюшкан.